Саламатсыңарбы! Менин атым Амиралиев Шабданбек Камалидинович, Алыш федерациясынын национальный Кыргызстан боюнча президенти болуп шайланганыма бир жыл болуп калды, бир жыл убакыт болуп калды. Кудайым буюрса, 2022-жылдар дагы мындай жаман жылдардан болду десем, жакшы жылдардан болду деп эсептейм. Эмне дегенде, 2022 жылы биздин спортсмендер көптөгөн жетишкендиктерге жеттик. Тиги көчмөндөр оюнунан 19 оюн, 19 медаль утуп келдик, анын ичинде тогуз алтын дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда. Ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна салым кошкон, бул алыш десем, көп салым кошкон бир спорттун түрү. Көбүнчө чет элдик 30дан ашык мамлекет ар дайым биздин Кыргызстанда канча жыл болсо дагы, ошонун ичинде основной биздин бул жактан, эки жактан, чет өлкөдөн келген адамдар.